Депутат айым пара алууга шектелип кармалды. Ош шаарынын экс мэри Жеңишбек Токторбаевдин «Жибек» бала бакчасына жасаган рейди эсиңиздердеби? Ошол рейдде бала бакчанын жетекчисине балдарды катуу нан менен тамактандыруу жана таякка байланыштуу суроолор берилген. Коомчулуктун эсинде калган дал ошол бала бакчанын жетекчиси азыр пара алууга шектелип кармалганы айтылууда. Да. Что за палка? Эжекелерди. Да. Эжекелерди. Кимди? Бала тууралуу? Жок. Үчү. Не билдесиз экен? Мен не то кийинип алыпмын же жакпай атамбы? Нам мата сийдигич таанытат. Тынчтык. Жыттасаң, сийдигич таанытабы? Мына. Ош шаардык милициясынын маалыматына ылайык, «Жибек» бала бакчасынын жетекчиси тарбиячыны жумушка орноштуруу үчүн 25 000 сом талап кылган деп шектелүүдө. Маалыматка караганда, арыз ээси алгач 20 000 сомду М банк аркылуу которгон, калган 5000 сомду бала бакчасынын жетекчисинин иш бөлмөсүндө берген учурда милиция кызматкерлери тарабынан кармалганы айтылат. Бул факты боюнча пара алуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Эске салсак, Ош шаарындагы «Жибек» балдар бакчасынын директору — Ош шаардык кеңешинин депутаты Чилова Зарина Акылбековна. Ошо жеке менчик үйлөр. Я. Мурунку директордун аялынын жеке менчиги. Кимдин? Мурунку директордун аялынын жеке менчиги болгон. Бул кандай, бул жеке менчик болуп керек? Территориясы болгондо. Давайте, кандай керек? Айзада. Уруксат берди да. Мына Салтанат Абдулаевна, жазгыла. Срочно эметели. Документтерин карап кайтарыш керек, муну кайтып садиккечи. Бүт, могу садик бүткөнчөчү муну алып, документтерин бүтүрүп. Чогуна садикти ачыш керек да, аттан каякчы. Макулбу? Бул эмне үчүн кадыр жеке менчикке түшөт болду экен? Тынчтык. Кана темир. Onun içine var кетип карап койсо болбойбу? Жеке. Айтабыз, буну жасаткан менен эле баягы эскилиги жетип калган үчүн дагы. Ошол бар кетип коюш керек. Айтыш керек экен. Батырган жок. Таракан жокпу жеке? Я. Жок. Атайын коюп койдуңузбу? Жекелердин. Күлөсүз жеке. Күлкүнүчтүү көрүп тамар. Күлкүнүчтүү көрүп тамар. О, эски экен, а? Мына могу жашыларын койгон экен. Эме, сонда көрдүңүзбү? Литий. Лит экен. Зато мына жеке. Сиз нан деле жакшы көрөт экенсиз, а? Кругом нан, биякта катык нан, биякта жумшак нан. Алсаңыз, жеке. Монча. Бул эмне? Ушул жерге келе эле. Мигрант жигит аялын өзүнүн досу менен кармап алды деген видео тарады. Келлеңе котагым сен, нахуй. Келлеңе котагым. Эй, келлеңе котагым, нахуй сен. Келлеңи котогум. Выключай. Эй, келлеңи котогум сен. Пидорас. Сен, пидорас, шашпай тургун. Сен, пидорас, эмин чыгарамын эми нахуй. Түшүндүңбү, сен көт. Сен көт. Сен көт, карап тур эми. Сен көт, карап тур нахуй. Эй, келлеңи котогум сен нахуй. Келлеңи котогум. Эй, келлеңи котогум нахуй сен. Келлеңи котогум. Выключай. Эй, келлеңи котогум сен. Пидорас. Сен, пидорас, шашпай тургун. Сен, пидорас, эмин чыгарамын эми нахуй. Түшүндүңбү, сен көт. Сен көт. Сен көт, карап тур эми. Сен көт, карап тур нахуй. Ма индемей үйдө ятышыңды кара. Колуңда телефон бар. Бир агыз дада мадам урод келип ятты деп айтмадың сен. Мен сени деп 20 жыл өмүрүм махнабайра кылган боломун сени деп. Түшүндүңбү? Сен сенден эми шашпай тур. Мана видео, мана видео. Машу керели жерге кетет, айтып коеюн. Түшүндүңбү? Ассалому алейкум, туугандар! Биз Бишкектеги Риом авто унаа базарында турабыз. Иншалла, мына өзүбүз айдап жүргөн кара байырды сатайлы деп алып келдик. Бизди тааныгандар же болбосо ушундай машина керек дегендер келип, машинаны алсаңыздар болот. Биз антип апсыгып, көп акчаны коюп алышты максат кылбайбыз, арзан кылып беребиз. Эми буга чейин бул машинаны өзүбүз айдап жүрдүк. Жигитке жетимиш өнөр ыраазылык кылат дегенде, муну менен мектептин окуучуларын ташыйт элек. Акча түгөнгөн маалында шыр линияга да чыгып кое берет элек. Эми бир жаңысыл молдочулук кыла турган болдук. Ошого буга убакыт жетпей атат, ошон үчүн сатып атабыз жакшы ниетте. Бул нәпсі өлгүр дегендей, 40 сантиметрге узун супер макси деген пассажирный двухскатный спринтер. Өзү негизи крафтер, буну спринтер кылып салганбыз, дээрлик алдыңкы мордасын алмаштырыпчы. Машинанын абалы жакшы. Азыр көлгө айдап келип, көлдөн Бишкекке алып келип, базарга койдук. Узун двухскатый дегени болушунча максимальный пайдалана турган машина. Салонун дагы моундай кылып, жакшынакай кылып жасатып койдук. Көбүнчө кеттик, туугандар, бир жака алып барып келем десең, салонуна кирип кичине кыжалат болуп калат эле. Монтип жаңы салон кылып койдук. Муну менен медресенин балдарын кышындасы муз тепкенге, жайындасы кара кой жайлоосуна, Алла жолуна 3 күнгө чыккан машина. Мунун ээсине тапшырайын деп чечтик, анткени муну дагы караган, кудум семьяны карагандай карап, акчасын чыгарып, иштетип, наракка биракка айдаган адам болуш керек экен. Ошондуктан муну саттык. Буга кеткен убакыттан көрө башка жумуш кыла турган болдук. Машинаны технический состояниясы жакшы. Мотору мына бул Бишкекке чейин келди, май жеген жок, жакшы чуркап келди. Моундай монитор койгонбуз, задний камера бар, блютуз менен ичинде куранды угуп кетсеңиздер болот. Анан пробег миллион. Негизи пассажирныйларда пробег аябай эле көп болот, көбүнчө түрдүрүп коет. Бул түрдүрүлгөн эмес, өзүнүн родной пробеги. Келип алсаңыздар, иншалла, арзан кылып беребиз. Баасыны 12,5 миң доллар, 1 100 000 сом деп койдук. Иншалла, аз маз сүйлөшө турган жолдору бар. Биз эми анчалык эле бир майдаланып отура бербейбиз, чынында ээси келген болсо беребиз. Моундай кылып эки люк коюп койгонбуз, жакшынакай кылыпчы. Бизде жайында ысык болот го, ошого эки люкту ачасыздар, эки боковой терезелер ачылат, шабылдаган бойдон кетиле берет. Анан кышында автономка, сухой автономка бар, бут жактан ысыкты берет. Машина өчүп турганда дагы жап ысык болуп, шофердон сырткары пассажирлар дагы ысык жүрөт. Иншалла, келе бересиздер, иншалла.